Сол инспекция төлөхөттөрө керең ардырга делетилер, үгөскө кубулуй бу сылдатан урур акцияларын бүгүн жокускайга ыттылар. Урулголоро керең ардырга делен себеп көжөрбөтүн семе билектерин туттардылар. Ону таханын сатыл сепжалчыларга эмие суулу турурга олоктурур куттал суабатын тугар. Солги иске сырыктак болалдыргар багасналарын этен туран билектерин туттардылар. Конечно, очень приятно. Улхан мактал. Улхас кетинен керең ардыры парлардан ардылыбын. Жыл соргуну. Ону бу ГИБДД сотрудниктерге улхан улхан мактал. Өрүм анык агардели, үрдө тиннер бийтине истраптабакка.